Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу жалпы көрүп жаткан көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүн Өзгөндүн бабырынан кайрадан сиздердин назарыңыздарга ушул жерде кашка төрт туяк, ак туяк, ушул аттын маалыматын айтуу үчүн келдик, достор. Бул сындуу аттын маалыматын аттын ээси Азирет азыр айтып берет. Аттын турушун силерге көрсөтүп, болгондой кылып айталы. Азирет, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, кандайсың? Кандай, жакшымы, укам? Жашоо жакшыбы? Жакшы. Жерде кашка атын сатууга чыкты, Азирет. Сатууга чыгардык, ака. Ат боюнча мүнөздөмөнү жакшы кылып айтып берсең. Аттын жашы боюнча, ака, жаңы асый деп алган. Мына жазга, кудай кааласа, 2 асый болот, ака. Жазга 2 асый. Ооба. Сенен бирде бир 2 ай болуп калды окшойт, ошол жерден бир ат тарттык эле. Ооба, тор ат чыгарганбыз, ака. Ошондон кийин ушуну алдыңбы? Ошондон кийин ушуну алгам. Жазга 2 асый болот. Жазга 2 асый болот. Ооба. Анан үйүрү пыштысына коюлган деп айтты эгасычы. Ээси Мен айтты. го үйүргө коюп делем. Э, бунун данчактан окшойт, а? Чагым аралашты, ака, мен деле. Аралашып барбы дейм да. Текшербедик. Көргөндөр данчак экен деп ошентет, анан билбейм. Толук айта албайсың бирок, а? Ооба. Кандай ат болуп чыкты эми сага келгенден кийин? Мүнөзү өтө жоош, ака. Жоош мүнөз. Өтө жоош экен жаныбар. Анан улагы деле жакшы экен, ака. Мына бир ай чаптык. Бир ай чабылды. Ооба, каалагандар эми улак да бүтүп калды да, каалагандар чаап көрсө да болот эле өзүчө. Топтору өтө күчтүү. Жаныбар сыны жакшы экен, а? Багууну да жакшы багасыпсың, а? Ооба, багуу. Жештери жакшы окшойт. Жештер өтө сонун. Өтө сонунбу? Мына аркаңкы сол туягы эмне, тебелендиби? Сол туягы бир жерде эки жолу тебелеген, ушундай болуп калды да, өтө чоң болупчу. Бирок кетип атабы, сакайып? Кетет, ака. Мүнөзү жакшы дедің. Бою канча чыгып калат? Примерно айтканда. Боюн билбейм, ака, өлчөп деле көрбөдүм, ушу бир 60ка жакын болсо керек. 60ы бар, а, бою, а? Эми жанынан тартып коелу. Ат күлүк бекен, азыр? Ат күлүк, ака. Ат күлүк. Жаш ат экен. Тишин бир көргөзүп койбойсуңбу? Тишин дагы тарт дегенде чыгып калат да. Мына, ака. Болду, болду. Караңыздар. Тишин көрсө деле келип, билгендер келип Шарт көрө айтат, а? беришет, ооба. Тарбиясы кандай ат экен эле? Тарбиясы өтө сонун, ака. Өтө сонунбу? Бир эки мындай чабып коеруп койсо кандай болот? Болот, ака. Ылдый кое берчи ана. Түзүк түзүк кетиштери жакшы, а? Чуркаш өтө сонун, ака. Башы мыкты. Кое берчи дагы. Ат жаныбар туяктарын бир жакындан көргөзүп коелу. Топко жакшы кирип атат. Топ кирет, ака, өтө сонун. Такага кандай экен, жооштугу? Такага жоош эле экен, ака. Жоош бекен? Мына аттын мүчөсүн көрүңүздөр, туугандар. Мүчөсү кандай экен? Комментарий жазыңыздар. Азирет өзү негизи бааны жакшы коюп чыгарат. Оңго солго бурчу ордунан. Бияка. Бурулушу жакшы, а? Тарбия кылам деген адам дагы тарбиялап алса болот, ака, жаш нерсе да бул. Өзүнө неме кылып, а? Ооба, өзүнө ылайыкташтырып. Ылайыкташтырып. Бери бастырчы. Тарбиясы өтө сонун келген, ака. Айыбы барбы? Аюу жок, ака, аюу только жейт, ака. Жейт деген, а? Ооба. Мына көкүрөктүн кенендигин караңыздар. Так. Суут кандай болду? Ака, мен бир айда болду алганга. Өзү ошо даяр болуп келген. Жемди жакшы жейби улгабай? Жемди жакшы жейт. Жакшы жейби. Бунун баасы канча деп атасың? 230, ака. 230. Кам болот, ака. Шыр шыр неме кыла турган болсуң да. Ооба. Өтө сонун бааладың анда. Каймана аты? Хайванаты деле жок, ака. Ушуга бир кайманат керек да ушул аткачы. Мейли анда неме? Баасын 230 дедиңби? Ооба. Кое берчи дагы ылдый. Мына, достор, талашата турган, талашып кете турган ат экен. Кимге жаккан болсо, Азирет. Беш бешке да чабылган деди да, ака. Беш бешке? Мен го чаап көрбөдүм, тайказанга токтойт деди да. Түзүк, мощный ат экен. Номериңди айтып койчу, Азирет. 706 менен. +996 706. 02 44 45. 02 44 45. Соода жүрөбү дагы? Жүрөт, аке, кудай Соода кааласа. жүрөт. Бастырып койчу, басканын бар, көрүп коелу бир. Мына, туугандар, ат кандай экен, комментарий жазыңыздар. Жаккан болсо чалыңыздар, номер иштеп атат. WhatsApp бар, Telegram бар. Башка жактарга дагы доставканы уюштурасың, а, кудай кааласа. Ушу доставканы биле албадым, аке. Биле албадыңбы? Ооба. А, болду анда. Соодаңа Өздөрү береке келип болсун. алып кеткен жакшы, аке. Соодаңа береке болсун, а? Болуптур, аке, сизге да рахмат.